Орусиядан мекенине келе жаткан кыргыз жарандары жол кырсыгынан каза болду. Алар Санкт-Петербург шаарынан кыргыз өлкөсүнө келе жатып Тотская айылында жол кырсыгына кабылган. Анын кесепетинен 2 эркек киши жана 1 аял жеринде каза болгон. Дагы 1 аял оор абалда эсин жоготкон, кийинчерээк анын да көз жумганы маалымдалды. Каза болгондордун сөөгүн шейшемби күнү мекенине жиберүү пландалууда, дешти кыргыз өлкөсүнүн Орусиядагы элчилигинин маалымат кызматынан. Кырсык 7 июлда болгон. Анда Peugeot 407 унаасы каршы тилкеге чыгып, Жигули унаасын сүзүп кеткен. Peugeot 407 унаасынын 2 жүргүнчүсү жаракат алса, Жигули унаасынын 4 жүргүнчүсү каза болду.